Урматтуу достор, бүгүн дагы таң эртеңден баштап кайгылуу кабар келип, заманыбыздын керемет дин таануучусу, дин ишмери, мусулманчылыкты таратуудагы эмгеги зор болгон, шариятты таанытып билүүдөгү эмгеги зор болгон, миңдеген, он миңдеген, жүз миңдеген жаштарыбызга устаз болгон белгилүү инсаныбыз Чубак ажы Жалиловдон ажырап калыптырбыз. Бул ар кандай инсан кеткенде эле бул өкүнүчтүү кабар, бирок момундай жаркылдап, күчүнө толуп, акылына толуп турган кездеки жаштардын кетип аткандыгы бул өтө өкүнүчтүү, аалымдардын кеткендиги өзгөчө өкүнүчтүү. Себеп аалымдардын кетиши менен заманыбыз бир аз караңгы боло түшөт. Ошол караңгы замандагы чырак болуп турган азаматтарыбыздын кетиши өтө өкүнүчтүү. Баардыгы буйруктан. Аллах кимге канча өмүр бергенди өзү билет, канча жашоо берген, качан алып кетишин, кандай жагдайда алып кетишин, баардыгы Жараткандын өзүнүн колунда. Пенде катарында биз өкүнөбүз, абдан кайгырабыз. Биз Чубак ажы менен мамилебиз абдан жакын, бири бирибизге чоң ишеним арткан, ага ини болуп жүргөн, көп учурларды чогуу өткөргөн, орозолорду чогуу кармап, оозду чогуу ачып жүргөн инсан катарында өкүнүчтүү болуп отурат. Жагдай ушундай. Жаназасына барып качышсак болот эле, бирок же ал жака учак учпайт, же машина менен, унаа менен жетүүгө мүмкүн эмес. Өкүнүчтүү жагдай. Мындай аалым инсандардын кетиши сөзсүз түрдө элибиздин руханий байлыгына катуу таасир тийгизет, катуу сокку урат. Артында калган шакирттери бар, баарына Аллахым узун өмүр берген болсун. Биздин жакшы программабыз бар эле. Мына буюрса, жөтөлүм токтосо эле сиздин кечки маегиңизге катышам, аябай кызык болуп атат. Мына Марбайжиев менен болгон көрсөтүүңүздүн экөөнүн тең көрдүм, абдан сонун долбоор ачыптырсыз. Мен катышам, буюрса өзүмдүн камераларымды кошо алып барып тартышам дегендей пикирлер бар эле. Биз кечээ бейшемби күнү соңку жолу сүйлөшүптүрбүз, бири бирибизге тамашалашып күлдүк эле. Аттиң, тагдыр ушундай экен. Ажынын жаткан жери жайлуу болсун, барзах жашоосун бейиштин бир бакчаларынан кылсын, билип билбей кылган күнөөлөрүн Жараткан Аллах кечирген болсун. Бул дүйнөдө шариятты жайылтуудагы иштеринен пайда болгон соопторду берекелүү кылган болсун. Өзүнүн бүтүндөй жасаган жакшы сооп иштери акыретте тараза ташын, сооп таштарын басууда оорчулук болушуну Аллахтан тилеп кетебиз. Аттиң, арман дүнүйө ушундай. Аллахым түбөлүктүү жашоосунда берекесин берсин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шапааттарын насип кылып, Фирдаус бейишинен орун берип, түбөлүктүү жашоосунда сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам менен кошуна болуштуктарын насип эткен болсун. Артында калган жакындарына, үй бүлөсүнө Аллахым сабыр берсин, балдарына өмүр берсин, атага тең, атадан кыйын чыккан аалымдардан чыгышына насип эткен болсун. Кайрат кылалы, жалпы Кыргызстандын, Борбордук Азиянын мусулман жамааты кайрат кылалы, сабыр кылалы. Аллах акыретин берсин.